Россияда заводтун 4 урап, 2 кыргызстандык каза тапты, дагы 5 жабыркады. Каргаша 19 августта Сахалин аралындагы Поронайск шаарында болду. Жалпысынан кагаз чыгаруучу заводто Кыргызстандын 9 жараны жана 1 тажикстандык иштеген. Коңшу өлкөнүн атуулу дагы жан берди. Учурда жабыркаган 5 жараныбыздын абалы канаттандырарлык деп бааланууда. Кыргызстандын Сахалиндеги консулдугу маркумдардын сүйгүн мекенине жеткирүү боюнча чараларды көрүүдө. Жергиликтүү прокуратура каргаша боюнча тергөө баштады. Сахалинде заводтун чатыры кулашынан жабыркаган 5 кыргызстандыктын абалы туруктуу. Азаттыктын маалыматына ылайык, бүгүн алар ооруканадан чыгарылат. Ал эми каза тапкан 2 кыргызстандыктын сүйгү мекенине эртең жеткирилет. Эске салсак, каргаша 19 августта Сахалин аралындагы Поронайск шаарында болду. Жалпысынан кагаз чыгаруучу заводто Кыргызстандын 9 жараны жана 1 тажикстандык иштеген. Коңшу өлкөнүн атуулу дагы жан берди. Жергиликтүү прокуратура каргаша боюнча тергөө баштады. Майлы сууда электр тогу уруп, колунан ажыраган жоокер өзү күнөөлүү. Мындай маалыматты генералдык штаб таркатты. Ага ылайык, 19 августка караган түнү Майлы суу шаарындагы аскер бөлүгүндө Рустан Сапарбаев кароолдо турганда электр көмөк чордондун аймагына өзү кирип барган. Тыюу салынган белгиге карабай трансформатордук түзүмдүн ичине кирип ток жеген. Учурда жабыркаган аскердик госпиталда анын омурткасына доо кетип, бир колун алып салууга туура келди. Териштирүүнү аскердик прокуратура жүргүздү. Токмокто өрттө 2 жаш бала жан берди. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдиргендей, тилсиси жоо кечээ эртең менен Ибраимов көчөсүндөгү турак жайда чыккан. Ал 1 саатта өчүрүлдү. Тилекке каршы жалындан 5 жана 3 жашар бөбөктөрдү алып чыгуу мүмкүн болгон жок. Куткаруучулардын маалыматында өрт балдардын тентектигинен чыккан. Бойго жете элек жарандар Кыргызстандан чыгып кетүүдө жарандыкты тастыктоочу маалым кат албай калышы мүмкүн. Сунушту коомдук талкууга юстиция министрлиги алып чыкты. Ага ылайык, 16 жашка толуу элек жарандар өлкөдөн чыгууда же кирүүдө жалпы жарандык паспортту көрсөтүшү жетиштүү болот. Ал эми чет элдик паспорттор эске салсам, бойго жете электе деле бериле берет. Мындан тышкары каттоо кызматы аларга чет элдик паспорттарды 9 күндө жана кошумча төлөмсүз даярдоого даяр. Россияда кылмышкерлер жөнүндө маалымат берген жарандарга сыйакы төлөнөт. Сумма 10 миллион рубльга чейин жетиши мүмкүн деп жазат Коммерсант. Ички иштер министри чыгарган буйрукка ылайык, кылмыш бетин ачууга көмөктөшкөн жарандарга 50 000 рубльдан сыйлыктар башталат. Алар накталай түрдө же банк эсебине которулушу мүмкүн. Кошумчаласам, учурда Россиянын полициясы өзгөчө кооптуу кылмышкерлерди колго түшүрүүгө көмөктөшкөн жарандарга гана сыйлык берет. Анда дагы дайыма эле акча түрүндө эмес. Басымдуу учурларда бул грамота баалуу бийлик же штаттан тышкаркы кызматкердин күбөлүгү болушу мүмкүн.